Твоя мама так очарована. Ошондой эле эки өлкөнүн ортосундагы энергетика тармагындагы кызматташуулары туурасындагы макулдашууга ылайык, Кыргызстан бир жарым жылдан кийин улуу коңшубузга электр энергиясын экспорттоого мүмкүнчүлүк алып отурат. Ал эми иш сапарын жөнүндөгү Кыргыз нефти газ акционердик коому менен Кытайдын улуттук нефти компаниясынын жалпы тил табышларынын негизинде $130 миллион инвестициянын бөлүнүшү кандайдыр бир деңгээлде Кыргыз өлкөсүнүн энергетикалык көз карандысын камсыз кылууга өбөлгө. Ушул өз ара кызматташтыктын артында ушул Кыргыз нефти газ компаниясы менен эң бир Кытайдагы ири нефти газ казып алуучу компаниянын ортосундагы $130 миллион келишимге кол коюшу, ошол бул жеке ушу компаниянын ортосундагы инвестиция болгондуктан ушул биринчиден эң негизги коңшулук кызматташтык жана чек аралык жакын арада жашоонун келишимин негизинде болуп жаткандыктан мен ойлойм бул биринчи Кыргызстанга ушул жеке менчик түрүндө жана ошондой эле мындан ары дагы ушул чоң келишимдин артынан көп инвестиция келе бере тургандыгын дагы бир жолу айгинелеп турат. Эгер кылымдардан кылымдарды карткан тарыхтын карт барактарына көз чаптырсак, Кыргыз Кытай байланыштарынын түбү терең кетет. Айрыкча башынан эле акылман философияны туу туткан эки элдин маданий баалуулуктары, илим билими дайыма бири бирин толуктап келгендиги жалпыбызга жакшы маалым. Башкасын эске албаганда да баардык мезгил менен доордун даанышманы Конфуцийдин, Кытай акындары Либонун, Ван Вэянын жана Дуфунун эмгектери азыр да өз наркы менен баркын жоготпойт. Ал эми кытайлыктар сыймыктанган Либонун кыргыздардын байыркы борбору Сиапта жарык дүйнөгө келиши ушул эки калктын эзелтен берки карым катнаштарынын кадыр эселигинен кабарлайт. Андыктан мамлекет башчысы жетектеген кыргыз делегациясынын Кытай эл республикасына иш сапарында дал ушул маанилүү жагдайда унутта калбай билим берүү жаатына кызматташуу туурасындагы макулдашууга да колдор коюлду. Эми ага ылайык кыргызстандык диплом Кытайда жана тескерисинче кытайлык диплом Кыргызстанда жарактуу. Албетте мындай жагдай биринчи кезекте кыргыз жаштары үчүн ири утуш. Кытай билим министри Чин Жинлин менен чогуу кол койгон келишим бул биз тарыхта биздин билим тарыхында бул чоң бир кадам деп айтсак болот. Анткени бул чечим менен биздин студенттерби, жаштарбы, окуучуларбы Кытайга келип биздин документ менен Кытайдагы же жогорку окуу жайларга же болбосо жөн бир профессионалдуу техникумдарга жөн кире алат. Ошондой эле биз өзүбүз эл аралык билим маданиятын билимине кирип атабыз дегендин бир мисалы болуп атат. Үчүнчүдөн мына биз көп Кыргызстанда көп айтабыз импорт образования деп. Өзүңөр билесиңер Кытайда эң эле көп эл болгондуктан Кыргызстан ушу Кытайдын билим документтери менен биз өзүбүзгө кабыл алып ошолорду биздин документтерге барабар экен деп биз Кытайдын студенттерин, Кытайдын жаштарын кабыл алганга мүмкүнчүлүк түздүк.
Өзүнчө бул тарыхый документ. Ал эми экинчи чечим Бишкек гуманитар университетинин алдында Кытай тилин үйрөтүү борборун ачуу. Бул тиги жылы эле Чинжели менен сүйлөшкөндө ушул менин идеям эле. Анан Кудай буюрса мына ишке ашып атат. Азыр бул муну менен биз Кытай тилин башка эле чет тилдердей элибизге, жаштарыбызга таратуу. Бул эмне үчүн керек? Анткени бул Кытай эң эле чоң өлкө, экономикалык жагынан өнүккөн өлкө, ошого ошонун тилин, дилин, маданиятын билиш үчүн. Ошентип кыргыз делегациясынын Кытай жергесине 2 күндүк иш сапары алда канча жемиштүү аяктады деп кескин күтүм чыгарууга толук негиз бар. Ал эми ушул улуу коңшубуздун 15 миллион юань өлчөмүндөгү кайтарымсыз грантын жардам иретинде тартуулашы Кытай эл республикасынын кыргыз экономикасынын келечегине кайдыгер эместиги. Кыргыз иштеринин 3-чү этабы болсо өз ичине туризм, мейманкана багыты боюнча адистерди даярдоочу жогорку мектептин, медициналык факультеттин жана клиниканын курулушун камтыйт. Адистердин божомолунда бул жерде көптөгөн өлкөлөрдөн чогултулган өсүмдүктөрдүн ботаникалык бакчасы менен көркөмдөө максатка ылайык. Дегинкиси комплекстүү курулуш имараттарынан турган кампустун курулуш иштери 2010 жылы аяктап, ага түркиялык тарап 138 миллион доллардан ашуун каражат сарптайт. Кошумча факультеттерди, жогорку кесиптик мектептерди, социалдык жана спорттук имараттарды камтыган кампус ири аянтка жайгашып, объектнин курулушу аяктаган соң анда 7500 студент мезгил талабына шайкеш билим алуу мүмкүнчүлүктөрүнө ээ болуу менен жалпы эле бул университетте борбордук Азиянын Гарвардына айландыруу ниети бар. Киевден келдим, Анкара шаарынан. Бул жерге келгенде сүйүндүм. Себеби бул жерде ата бабаларыбыздын культурасыны таанадым. Абдылас Малдыбаев атындагы опера балет театрдын чоң залы Манас Түрк университетинин студенттерин агымына толду. Университеттин бүгүнкү туңгуч бүтүрүүчүлөрү окуу жайдын алгачкы жемиши болгондуктан аларды турмуштун чыйырлуу жолуна мына ушундай салтанат менен узатуу баарынын кубулуна толду. Кечедеги ар түрдүү жарыктар, мукамдуу музыкалар жана желек желпип кол чапкан студенттер өзүнчө эле башка дүйнөнү туюндуруп турду. Эң негизгиси сахналаштырылган майрамдык кече өтө чыгармачылык менен даярдалгандыктан көрүүчүлөрдү кайдыгер калтырган жок. Кыргыз Түрк Манас университети 1997 жылы алгачкы жолу ачылып, окууга жалаң кыргыздын уул кыздарын кабыл алгандыктан быйылкы бүтүрүүчүлөрдүн баары кыргыз жаштары. Ошондой эле 88 бүтүрүүчүнүн ичинен 3 артычылык дипломдорун алышты. Мекенибиз Кыргызстанда мына ушундай жаштардын өсүп жатышы жеке эле Кыргыз Түрк Манас университетинин сыймыгы болбостон, жалпы элибиздин сыймыгы. Биринчиден ушу Кыргызстандын президенти Скаракаевич ыраазычылыгын билдирет элем, ошондой эле Турциянын 9-чу президенти Сулайман Демирел ыраазычылыгын билдирет элем. Ошолор деген ушу 95 жылы өзүлөрүнүн отургузган бактарагын мына мөмөсүн быйыл бизден алып жатышат. Ошолорго чоң ыраазычылыгын билдирем. Буюрса Кыргызстандын ушу экономикасын ушу көтөрүүгө чоң салымымды кошконго, өзүмдүн колуман келген бүт иш аракетимдин баарын жумшаганга аракет кылам. Сезимдер аябай толкунданып турам, чынын айтсам. Андагы бир чети ушул шарттан пайдаланып биздин мугалимдерге ыраазычылык билдирип кетер элем. Анткени мен аларга алардын берген билимдери келечекте өзүнүн жемишин берет деп ишенем. Анын келечеги үчүн биздин ой пландарыбыз Кыргызстан үчүн пайдалуу киши болуш керек. Өтүп жаткан апта мына ушундай жагымдуу окуя менен жыйынтыкталды. Албетте бизге бөлүнгөн 40 минутага жума ичиндеги көрүнүштөрдүн баардыгын тең камтуу кыйын. Андыктан программабыздын соңунда алардын олуттууларын дагы бир ирет эсиңиздерге салалы. Шейшембиде мамлекетибиздин башчы жетектеген кыргыз делегациясын Кытай эл республикасына иш сапары аяктады. Анын жүрүшүндө эки коңшу өлкөнүн ар тараптуу байланыштарын жөнгө салуучу 8 макулдашуу колдор коюлуп, Кытай өлкөсү Кыргызстанга жалпы суммасы 15 миллион юаньга барабар кайтарымсыз грантын тартуулады. Жума күнү кезектеги каникулдардан чыгышкан жогорку кеңештин мыйзам чыгаруу жыйынынын депутаттары коомдук саясий турмушубузда өтө маанилүү демонстрациялар, митингдер жана жүрүштөр, омбудсмен жана аксоо окуясына катышуучуларга мунапыс берүү жөнүндөгү мыйзамдарды кабыл алышты. Жергебизге келишкен чехиялык ишкерлер кыргызстандык өнөктөштөр менен биргеликте бир катар иштерди баштоого даяр. Алардын баамдарында айыл чарба сүрөлөрүн кайра иштетүү, жеңил өнөр жай жана туризм тармактарында кызматташуулар эки тарапка тең пайдага турмакчы.
Республиканың барлық мектептерінде бітіру экзамендері аяқтап, биылғы бітірушілердің 30%-ке жақыны азырттан іле студенттерден болып қалышты. Баш қалауыздағы Қырғыз-Түрк Манас Еларалық университетінің кампусын пайдуалы түктелді. Келечекте ал борборды ғазиядағы ең ірі илімей борборға айланмақшы. Менімше жұма ішіндегі негізгі оқиғалар мына осылар. Емесе қайрадан Google Тректаннан досқан сен саламатты болыңыздар. Ертең баста тұрған іс маңыздарды игілік қоштасын. Прикоснись к легенде. Суббота. Потрясающий человек ракета Джет Ли в одном из самых лучших фильмов о восточных единоборствах. Ураганном боевике «Легенда».